Кыргызстан дерлик 10000 мөңгүнүн мекени болуп саналат. Соңку жарым кылымда ак кар көк муз баскан мөңгүлөрдүн 25% эрип кеткен. Илимпоздордун ушул кылымдын аягына чейин 80% жок болуп кетүү ыктымалдыгы бар деген божомолдоолору чыккан. Глобалдык көйгөйдү мамлекет башчысы Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясында көтөрүп чыккан. Бириккен Улуттар Уюмунан 76-чы ассамблеясына президентибиз атайын демилге көтөрүп ушу 2022 жылды эл аралык тоо жылы деп жарыялады. Аны бир добуштан өлкөлөр колдоду. Жыл башынан бери экологияны сактап калууга кескин чара көрүлө баштады. Президент жазында жашыл мурас өнөктүгүн жарыялап, быйылкы жылдын эсебинен 7 миллиондой көчөт отургузулду. Бактарактардын саны көбөйсө, бактарактар температуранын аванын температурасын төмөндөтөт. Аван нымдулугун көбөйтөт, тамырлар менен жердин астынан нымдулукту тартып, ошол нымдулукту атмосферага чыгарат. Ал нымдулук барып кар жанга айланып мөңгүлөргө жайт. Ошентип атып мөңгүлөрдүн эригени 100% токтобосо деле азаят. Борбор Азиядагы мөңгүлөрдү сактап калууга арналган жыйынга эл аралык уюмдар да катышып, алар тарабынан долбоорлор сунушталды. Мындай аянтча бир чөлкөмдөгү мамлекеттердин бирдиктүү иш алып баруусуна шарт түзөт. Борбор Азияда, анын ичинде Кыргызстанда мөңгүлөрдү сактоо боюнча иштер глобалдык экологиялык фонду каржылоосу аркылуу аткарылып жатат. Алдыда дагы долбоорлор бар. Климаттын өзгөрүшүн аныктаган илимий база керек. ЮНЕСКОнун окумуштууларды колдоого мөңгүлөрдү сактап калууга жардам берет. Өлкөлөр ортосундагы мындай аянтча жакшы жыйынтык берет деген ойдобуз. Самый главный обмену информацией, да, в каком состоянии находится. Борбор Азиянын мөңгүлөрү көптөн бери толук изилденилет. Бул жыйында маалымат алмашып, мөңгүлөргө байкоо жүргүзгөн жаңы ыкмалар иштелип чыгат деп ойлойм. Иш-чарага Европа, АКШ жана коңшу өлкөлөрдөн өкүлдөр келип катышып жатат. Жыйынтыгында жол карта түзүлүп, президенттин экологияны сактоо боюнча демилгелерин улуттук жана эл аралык деңгээлде аткарылышын шарттайбыз. Столдун жыйынтыгында климаттын өзгөрүшүнөн улам экологияга тийгизген терс таасирине байкоо жүргүзүү, илимий изилдөөлөрдү жүргүзүү жана алдын алууну камтыган резолюция кабыл алынды. Мен ойлойм, кийин мамлекеттердин арасында кабыл алуу болуш керек. Анткени бүгүнкү күндө аныкталган инструменттер менен иштелген эме жок болуп атат да. Ошондой нерсени кылып кылсак, Казакстан алар өзүнчө кылбай, биз өзүнчө кылбай, бирге кылып, бирге эме кылсак, мен ойлойм, бир келишимге келет элек да, бир эме менен айтат элек. Мына 30 жылдан кийин, 40 жылдан кийин мөңгү жоголот. Эле там 50 жылдан кийин мөңгү. Ошого кандай бүгүнкү күндө алдын ала иштерди жүргүзүшүбүз керек деп. Климаттын өзгөрүшүнүн таасири өлкөнүн экономикасынын бардык негизги тармактарында сезилет. Эксперттер дүйнө жүзү боюнча өзгөчө Борбор Азиянын тоолуу аймактарында мөңгүлөрдүн эриши күчөп баратканына тынчсызданышууда. Ал эми изилдөөлөрдүн натыйжалары суу ресурстарынын сезондук жана узак мөөнөттүү келечегин баалоого мүмкүндүк берет. Бул аймактын экономикасын пландаштыруу үчүн зарыл. Уланбек Тиханбаев, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.